Айдап артта. Байгебиз бир тай, тойлору келип жаткан бир тай. Аны менен, урматтуу көрөрмандар, урматтуу балбандар, бүгүнкү той ээсинин атынан алты тай торпок, алты тай, алты торпок, 20 000 сомдон, 5 20 000, ошондо 100 000 сом акчалай, ошондой эле 22 кой эчки, ошондой эле 21 килем, ошондой эле мен тууганым эле, менин досум эле деген байгелер, бул өзгөчө, башкача болот. Газетте качып атат, газет. Газет чыккан акчанын азыраак экен да. О, көп. Кана, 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 кана. Жок. Эми чаң жана. Биринчи байге бир тай, бир тайга кетти, тайга кетти. Торпогубуз канча кило калды? 70 кило дейт. Бул 70 кило эмес, 7 килону көтөрбөгүлө, эй. Эми ким алып келген ушу бир тай? Айдаш байкаштырып атыр. Эркин, Кокон эле, Эркин, келип койчу КамАЗга. Кана, карнашигачы токтоп калбадыбы? Э, бир чаргылачы кана. А, бир чаргылачы, эй! Домбурадан башка карнай калбады. Карнайчы не болду, уктап калды? Башкача чыкчу эле, ойнош эле болду. Ойноп келет. Кетти. Gezge, Bukhari, Кытай сайдына geçelim. Мына, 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 эй! Тайга, тайга болду, тайга аты менен Ильяс Балбан. Бул Лупарик 14 000 долларга алынган Лупарик. Азаматы Лупарик, Лупарик. Лупариктин үстүндөгү биздин Сомсар сайынын балбаны Ильяс Балбан. Мындай айтканда, Көктөйүн мастер спорта Азамат Ильяс Кадыров, Азамат тойдун баш аты. Бул аттын, Лупариктин ээси Кытай сайдан Беки балбандыкы дейт. Лупарик биринчи болуп мынакей Лупарик алып чыкты. Азамат Ильяс Балбан, бул калуу. Ассалому алейкум. Ушу тойго келген күбөлөр. Не дейт элек? Эки куда таттуу болсун, эки жаш бактылуу болсун. Эмки жылы курбан эке ушул маалда сиздин неберелериңизди жууган болоюк, а? Оомин.